Элеттин абасы таза салкын жели, элетте бепил жашо кең пейилдүү эле деп атактуу ак таңдай акындарыбыз эле жөнүндө ыр чыгарып ырдап келет. Ал тургай элеттен баарыбыз таркаганбыз деп мактанып дагы калышат. Ооба, мактанса мактана турган жайлары деле бар. Анткени Кыргызстандагы ар бир элеттин өзүнүн керемети бар. Ошол кең пейилдүү элдердин ийгиликтери, жетишкендиктери, алардын көйгөйлөрү бүгүнкү чыгарылышта кененирээк айтып беребиз. Саламатсыздарбы? Эфирде элет программасы. Студияда мен Нургазы Жаныбеков. Алгач көрсөтүүбүздүн кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Баткендеги жакыр жашаган үй бүлөлөр жөлөк пулга муктаж. Көп балалуу ата-энелердин көпчүлүк бөлүгү эми жөлөк пул ала алышабы? Алардын үнү жогорку жактагыларга жетеби? Мына ыйлап 3 күндөн бери жүрөчөйт деп булар. Ачкары саартан кечкече отуруптар. Бири келсе бири келет, бири келсе бири келет. Бул бешерлерден неге мындай неме кылаттар? Жумгалдагы райондук архивтин абалына кимдер көңүл бурат? Тагдыры татаал архивтин баалуулугуна кимдер баа берет? Уборканы эптеп жүргүзүп атабыз, бирок аябай начар иш кылса абалыбыз. Желелерин алабыз, ушинтип кол менен жетпеген жер иштеметип алып. Эки кошуна эки башка мүнөздүү. 80-деги жалгыз бой кемпирдин арманы эмнеде? Эми үчүн 18 жылга созулган эки кошунанын маселесин эч ким чече албай келет. Кошунамдын үйүнүн жанына бара жатсам, менин колумдан кармап, тартып, жулкуп, түрткөндө мен башым менен катуу жыгылып өзүмдү жоготуп койдум. Ааламга жол айылдан башталат. Айылдан жаңы кадамдар ташталат. Жаңы ийгиликтер кимдердин колунда? Элеттеги ишкерлер ийгиликтин жолунда. Өрүкзардагы чөнтөгү жука карапайым калктын катмары же болбосо көп балалуу ата-энелер жөлөк пулга муктаж. Бирок пособие маселеси азыркы тапта оор абалда. Анткени жөлөк пулдан көпчүлүк энелер айрылып калышкан. Шайлоо алдында элге биз баардык артыкчылыктардан баш тартып үнөмдөлгөн акчалар жакыр үй бүлөлөргө социалдык муктаждыктарга жумшалат деген сөзүнү баардык эл өкүлдөрү турушкан жок дешет. Эми алыскы Баткен облусундагы элдердин жалгыз бой энелердин социалдык абалына ким кам көрөт? Эл өкүлдөрү же эшек ылайдан өткөндөн кийин баягы эле баялынын таягы деген оюнга айланып калабы? Баткендеги жөлөк пул маселеси туурасында кезектеги материалдан. Гүлбара Абдылова Кызыл Бел айылындагы жаш үй бүлөлөрдүн бири. Гүлбарада 18 жашка чейинки 4 баласы бар. Ал өзү жумушсуз, ал эми анын жолдошу миграцияда. Андыктан Гүлбаранын үй бүлөсү жакыр жашаган үй бүлөлөрдүн катарында. 6 ай мурун балдарына жөлөк пул алуу максатында керектүү документтерин тапшырган. Бирок бүгүнкү күнгө чейин жөлөк пул ала албай келет. 4 да балам бар. Өзүм иш жерде иштебейм, күйөөм да иштебейт. Азыр күйөөм Бишкекте. Иште эле жок аякта. Өзүм битте пособие, анан бир аз тикмечилик кылам. Ошол пособиям майдан бери турулап тапшырып койгонбуз, келбейт. Ошондон бери жок. 3-4 жолу барсак өткөзөбүз деп ошентип айткан. Мастура Надирова Кызыл Бел айылындагы айылдык кеңештин депутаты. Мастура эже күн сайын айыл аралап элдин көйгөйүн угуп, аларды жергиликтүү деңгээлде чечкенге аракет жасайт. Мындан улам айылдагы эл бар түйшүгү Мастура эжеге айтып арызданууга көнүп калган. Мен айыл кеңештин депутаты катары булардын жашоону көрүп, көзүм менен көрүп сезип турам да. Себеби айылдыкта жашагандан кийин эл кандай болсо сенден ошондой деңгээлде болосуң да. Депутат эле атыбыз болбосо бизде бүт элдин көйгөйү менен алып аралашып эле жүрөбүз да. Ошол элдин көйгөйү толук бизде бар. Менин эле оюм мына жогорку кеңешке шайланган депутаттарынан урматтуу депутаттарга суранат элем. Шайлоого келген маалда элдердин башын айлантып башка сөз сүйлөшөт да. Биз пособияларды көбөйтүп беребиз, 50 000 чыгарып беребиз, пособияларга эч ким тийишпейт деп бүгүнкү күндө пособияга 50% кыскартылып келген. Социалдык кызматкерлердин да иштеш кыйын болуп атат. Муну ачык айтыш керек. Баткен районунун Кызыл Бел айылында 400'ден ашык 18 жашка чейинки балага мамлекет тарабынан 700 сом өлчөмүндө жөлөк пул берилет. Бирок акыркы 6 айдан бери жөлөк пул берилбей, жергиликтүү соц кызматкерлер өкмөттүн буйругунун негизинде жөлөк пул алган адамдардын санын азайтууда. Буга каршы болгон карапайым эл жогорку кеңештин депутаттары шайлоо алдында берген убадаларын аткарып, жеңилдиктерден баш тартып, парламенттин бюджеттин азайтуу менен каражатты жакыр үй бүлөлөргө берсин деп айтышты. Бизге пособие керек. Алып атканыбыз бүтсүн, улантып койсун, бүтөйүк.
Анан да жеп алып келсең анан мага бербесин. Азыр алып аткан пособияңыздар эле токтотуп койду. Алып аткан, кечеге алганбыз. Шого биз депутаттарга кайрылабыз. Токтотуп койду. Шайладык биз шоларды пасая, мантез, онтез деп кеткен депутаттар жок болду. Шайлоо өткүчө көбөйтү. Шайлоо өткөндөн кийин мына сразу токтотуп койду. А депутаттар элди алдаган ошол. Депутаттар силерге келип эмне сөз берген, эмне деп сөз берген, эмне деп айткан? Соят көбөйөт деген. Сүйүнчү пул мынча болот деген деп кеткен да ошолор. Мына энди өздөргө айлык бар, элди ойлоп иштет да. Элдер кысчады. Биз бай өлкөгө кошулдук деп тур. Бай өлкөгө өздөр бай болсо, биз чегарада турабыз. Бай деп отур. Бактагы жакыр эл эмне кылат? А алар бай экен. Бай өлкөгө кошулдук деп токтотуп турпаса бен. Биз эмне кылабыз биз айылда? Өтүңбө катып алдан. Кызыл Бел айылындагы 400'гө жакын жөлөк пул ала турган жарандардын 100'дөн ашыгына жөлөк пул берилбей турган болгон. Мындан улам эл нааразы болуп, соцфонддун кызматкерлери өздөрү келип жөлөк пулга муктаж үй бүлөлөрдүн документтерин кайрадан текшерүүдө. Өздөрүнүн жеңилдиктеринен баш тартсын дагы, шулардын пособиясын көгөйтүп берсин, шуларга пособия берсин. 400 адам пособия ала турганса 200'ün чыгарып чыгып токтотуп чыгып, мына ыйлап 3 күнөн бери жүрөчөйт деп булар. Ачкарын саартан кеч кече отуратлар. Бири келсе бири келбейт, бири келсе бири келбейт. Бул бечерлерди эмнеге мындай неме кылаттар? Көп пособие менен жашайт булар. Эми элди мынтип неме кылбаш керек да депутаттар креслосуга отуруп алды. Өздөрүнүн жеңилдиктерин жойсун дагы, мына бейбечерлерге жардам берсин. Болсом тарасыңдар. Неге элди алдайт улар? Элди алдап бардыгы мына ушулар бардыгы шайлаган ошолорду. Бүгүнкү күндө Баткен районунун аймагында 18 жашка чейинки балдардын 40% жөлөк пул берилет. Айрым үй бүлөлөр үчүн 700 сомдон турган бул каражат негизги киреше булак дейт райондук социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын кызматкерлери. Бирок өкмөттөн буйрук келген ал буйрукту аткаруу үчүн жөлөк пулга муктаж болгондордун санын кандай болбосун азайтуу керек. 2010-жылы жаңы мыйзамдар чыккан пособие боюнча критерийлер эң эми Баткенде көйгөйлүү критерийлердин бири техникасы бар деген үй бүлөлөргө пособие чыкпайт биринчиси. Экинчи эки баш уюу бар үй бүлөлөргө да пособие чыкпайт. Эми бул критерийлер ошол үй бүлөлөрдүн ошол комиссия изилдеп ар бир үй бүлөнүн ошонун доходун карап, ошол эмеге карап чыгарат да. Атайын мыйзам бар. Пособие боюнча мыйзам. Бүгүнкү күндө Жогорку Кеңештин депутаттары жеңилдиктерин сактап калуунун аракетинде түрдүү шылтоолорду айтып жатканда, чек арадагы карапайым эл акыркы киреше булак болгон жөлөк пулунан айрылып, чек арадагы турак жайын таштап миграцияга кетүүгө мажбур болууда. Бирок алардын түйшүгү азыр эч кимди ойлондурбайт. Он 19000 архивтин материалдар урандын астында калып калуу коркунучунда. Мындай кооптуу абалга кептелген Жумгал райондук архиви талаада калып калгандай. Анткени өз эмес өзгөнүн имаратында жайылып келген архив жаңы жерге жетип турса да эми минтип сүйүнүчүн ит каап отурат. Өкмөт берген жаңы имарат эски. Аны жаңылоо үчүн атайын каражат бөлүнгөн. Бирок ал каражат кайра өз дарегине жетпей артка жөнөтүлөт. Анын себеби эмнеде? Бул суроого кабарчыбыз жеринен барып жооп издеп келген. Бир көргөн адамга бул имарат эскилиги жетип, жараксыз жайда көрүнүшү мүмкүн. Бирок сыртынан мындай жупуну көрүнгө менен ичиндегилер өтө маанилүү болуп, бул жер Жумгал райондук мамлекеттик архив деп аталат. Аты минти улуттуу угулган имараттын затын сактап тургандар анын кызматкерлери. Гүлсара эже 26 жылдан бери ушул кагаздардын арасында. Барактардын баркын билген башкы архивчи мындай жараксыз жайда архивдеги материалдар сакталбашы керек деп нааразы. Стеллаждын жетишсиздигинен кээ бир документтер жерге сакталып туруп атат да. Эми анан ушу ана мына ремонт деп эле ремонт менен 5-6 жылдан бери такыр каралбай калды. Уборканы эптеп жүргүзүп атабыз, бирок аябай начар иши кылса абалыбыз. Желелерин алабыз, ушинтип кол менен жетпеген жерибизди эметип алып, ыңгайлаштырып алып. Ошо полдор грибок болуп, ошо документтерге деле аябай зыян болуп атат. Анан эми айла жок. Дары сээп атабыз, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Дары сээп коебуз, ошо бир айда бир колубузга тийсе ушу документтерди тышканга жетирбегенге аракет кылып сактап атабыз. Жаңы
жамаачы терезе, бут алдындагы тешиктер, ар тараптан жер ыргалып турган имарат архив деген атка ай калышпай турган үчүн, анткенин райондук архивтин мурдагы имараты урап калгандан кийин 2002-жылы бул жерге көчүп келишкен. Негизинен бул имарат райондук ооруканага тийиштүү. Бул убакка чейин ижарага туруп келген архивчилер өйдөгү улам кат жөнөтүп отуруп, акыры өкмөт бул жайды устукандап берген. Бирок имаратты архивдин карамагына өткөндө деле көйгөй чечилип калган жок. Себеби азыркы кагаздарды сактоо талабына жооп бербейт. Себеп дегенде имарат жарака кеткен, нымдуулук жана пожардык ошондой эле таза чаң баспай тургандай болуп сакталууга мүмкүнчүлүк жок. Себеби мурунку больницанын 56-жылы курулган имарат экен, полдору чирип кирбок болуп түшүп калган. Терезелери жаракасынан түшүп шамал кирип турат. Имаратты толук ремонттон өткөрүү үчүн атайын долбоордун негизинде архивчилер 2 миллион сом бөлдүрүүгө жетишет. Оңдоп түзөтүүнү ишке ашырыш үчүн атайын тендер жарыяланып, ага 15 компания атсалышат, жеңүүчү да табылат. Бирок шайлоо сыяктуу болуп калыптыр азыркы тендер. 15-тен 3-өө чыга керек экен, же 2-өө чыга керек экен, андан 1-өө чыга керек экен. Ошон үчүн 15-тен эле сразу 1-ди уткуруп койгон үчүн тендердин процедурасы бузулуп калып, тендер жараксыз болуп калды, өтпөй калды. Тендерди өткөрүүнүн ошо атайын адис болгондон кийин билиш керек болчу. Ал ошо тендерин өткөрүүнүн протоколун туура эмес жазган үчүн процедура бузулуп калды да. Анан кайра өткөрөлү десек, мында ошо адистен эле гана күнөө кетти. Бир кызматкердин шалаакылыгынан эми архивчилер айласы кетип отурат. Имарат жыл санап тарып, сактоого документтер батпай келет. Кырын көрсөтүп кыш да келди. Имарат жазга чейин жашайбы? Жоон жоргандар көп. Эмнеси болсо да абал кооптуу. Бөлүнгөн каражатты алыш үчүн тендер аркылуу компанияларды кайра терип алуу керек. Ал 2 жылы ишке аша турган иш. Бул имарат негизинен 1956-жылы курулган имарат экен. Черек кылым жашы бар имаратты оңдоп түзөтүп жаткан архивчилер амалдуулук кылып жатышкан чагы. Себеби жаңысын куруу үчүн чоң каражат керектелет. Ансызда казынабыз кайышып турганда аны өкмөттөн өңөрүп алуу кыйынга турат. Мынакей моундай жарака кетип, терезелер минтип кыйшайып, мүмкүнчүлүк болбой калган. Бул стена почти баардыгы жараксыз болуп турат да. Жөлөтүп туруп, фундамент куюп, кайра көтөрүп чыгып, анан сейсмостойкий кылып туруп байланыштырып байласа капремонт жүргүзсө болот деп ошону да киргизгенбиз. Териси тешилип, кабыргасы саналган бул имарат бир гана мында сакталган кагаздарга эмес, андагы иштеген кызматкерлердин да өмүрүн чоң коркунуч жаратууда. Кооптуу окуя болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Негизинен архив стратегиялык баалуу иш кагаздарын сактоочу жай катары каралып, ага олуттуу көңүл буруш керек эле. Бирок кагаздардын кадырын билгендер ыйлак сытап сүт сурап жаткандай, эми тийиштүү бийлик бутактары өз убагында ийип берсе болгону. Эки кошунанын тиреши 80 жашы чукулдап калган алсыз кемпир кошунасы менен көп убакыттан бери бир ойго бир пикирге келише албай 70 сантиметр жер тилкеси үчүн Петр Игнатов менен соттошуп келет. Кеп 70 сантиметрде деле эмес, дешет арызданучу аял. Же алым жетпей, же кыйкырсам үнүм жетпей, же кошуна мени кордогонду койбоду дейт кемпир. Ал эми анын кошунасы Петрдин ою кандай? Кененирээк кийинки сюжеттен. Жакынкы кошунадан жаныңдагы ит артык деп Нина Иванова 20 жылдын аралыгында үйүнүн ылдый тарабында жайгашкан кошунасы Петр Игнатов менен касташып келет. Анткени жалгызбой кемпирдин айтымында Игнатовдун үйүнөн агып жаткан суу анын үйүнүн короосун, кышка отун көмүрүн камдоочу сарайын каптап, жараксыз абалга алып келгенин айтып түгөтө албайт. Это у нас углярка, это у меня была углярка. Бул менин кышка көмүрдү сактоочу жайым. 98-жылы кошунам Игнатовтор пайда болгондон баштап эле менин короом ортодогу жолдо салынып калган деген шылтоо менен аны бузуп 3 метр дубал курушкан. Ортодогу тактайларды өзүнө ташып кетип, 2004-жылы администрациядан комиссия келип, анан жасаган иш аракеттерин мыйзамсыз деп көрүп, акт түзүп кетишкен. Союздун шарапаты менен Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында өзгөчө элет жеринде жайгашып калган башка улуттун өкүлдөрү көп кездешет. Алардын катарында Нина Иванова мээрбан эже кызматында 20 жылдан ашуун эмгектенип, азыркы тапта кемпирдин жашы 80 чыгып, бактылуу карылыктын ордуна жолдошунан ажырап, андан соң жалгыз уулунан кол үзүп калат. Короосундагы жерге жаз келгенде эгин эгип, кыштын камын эрте көрөт. Бирок тилекке каршы карылыктын кайрыгы минтип, кошунасы Петр менен жагымсыз жагдайга көнүмүш адатка айланып калгандай көрүнөт. Я уже здесь 40 лет живу, в 98-м году.
Мен бұл жерде 40 жылдан бері жашап келем. Эмне үчүн менің қоро сарайымды бұзып жатышат? Тиешелүү жайдан келіп жерді өлчүгөндө менің короом 2 метрге аз болып чыкты. Анан кайра жети өлчү бирге сишти, бирок 70 сантиметрге баары бир жетпей жатат. Анан суу кайра эле мен жака агып жагымсыз жагдайды жаратып жатат. Чындыгында жалгыз бой кемпирден отун көмүр сактоочу жайын суу каптап кеткени көрүнүп турат. Байкуш эми кышында эмне жагам, кантип жагам отунду деп айласы кетип, барбаган жайым кайрылбаган эшигим калган жок. Же айыл өкмөт укпайт, же кошуна мени кордогонду койбойт, же уулум менен жолдошумдун көзү тирүү болгондо мындай болбойт беле деп кошунасына карата нааразычылыгын айтып түгөтө албайт. В каком состоянии мои постройки мне стало плохо? Менин кошунам жүрөк ооруга чейин жеткирди. Мен ооруканадан келгенден кийин үйүмдүн короосунун кейпин көрүп, кайра жүрөгүм катуу оройтушту. Анан кошунамдын үйүнүн жанына бара жатсам, менин колумдан кармап, тартып, жулкуп, түрткөндө мен башым менен катуу жыгылып өзүмдү жоготуп койдум. Эки кошунанын ортосунда бөлүш албаган эмне бар? Чын эле 70 сантиметр жер үчүнбү, же келиш албай жаткан мамиле үчүнбү? Же бирөөсү зор, бирөөсү корбу? Аны тактоо үчүн экинчи кошунанын дарбазасын такылдатып көрдүк. Петр Игнатовдун үйүнүн дарбазасын бир топ убакытка чейин такылдатып отуруп, чыгып жоо бере турган эч ким жок болгондуктан анын жумушуна карай багыт алдык. Кемпирдин кошунасы бизди көрүп дароо эле түшүндүбү? Сыягы кошунасы ага эмне үчүн нааразы болуп жатканын мындайча жооп кайтарды. Больная женщина уже лет 15 она жалуется. Биз кошунабыз экөөбүздүн араздашканыбызга 18 жылдай убакыт болуптур. Бул аралыкта ал мени бардык органдарга барып жамандап, ал тургай үстүмдөн арыз жазып эле келатат. Бирок мен ага эч кандай жамандык кылганым жок. Анын көмүрканасы суу болуп кеткенинде мен күнөөлүү эмесмин. Электр түйүндөрүн да кырккан эмесмин. Билбейм, дагы канча убакытка чейин бул келишпестик созулат. Кыскасы менин атыма жазылган доо арыздары түгөнгүс болду. Сыягы элеттин чыгармачыл тобу журналисттик иликтөө жүргүзүп, менин абалымды элге көрсөтүп, айыл өкмөтүнө айтып, мындан ары кошунамдын мага жасаган мамилеси өзгөрүлөбү жокпу деген максатты алдына койгон Нина Иванованын тилегин ишке ашыруу максатында жергиликтүү айыл өкмөтүнө карай бет алганбыз. Бул маселеге алар кандай карайт? Деги эле айыл өкмөтү кемпирдин арманы менен таанышпы деген суроо менен кайрылганбыз. Тилекке каршы айыл өкмөтүнүн өзү жок болгону менен жоопту катчы бизге айыл өкмөтсүз эле тиешелүү суроолорго жооп берди. Написала неоднократно да заявление нам в адрес Айлакматы. Ооба, бизге бир нече жолу арыз менен кайрылган, прокуратурага аксакалдар сотуна да арыз жазган. Биз кемпир жашаган үйгө барып, жерди өлчөп маселени чечип берсек деле кемпир ага деле нааразы болуп жатат. Айыл өкмөтүнүн жооптук катчысы Айда Калыгулованын айтымында кемпир көп убакыттан бери кошунасы менен келише албай келет. Бирок бул жолкусунда бизге кайрылса, маселени оң жагынан чечип бергенге аракет кылабыз деген жообун берди. Обратилась к вам, ну хорошо, у нас специалист, если она опять обратится к нам, выедут и решат, по-моему, этот вопрос. Кемпирдин маселесин оң жагынан чечип беребиз деп айыл өкмөтү тарабына сөз берилгени менен эки кошунанын ортосундагы мамилени алар өзүлөрү гана бир көз карашка, бир чечимге келип чечпесе, аны эч ким чече албайт. Андыктан акыркы чечим ар бирибиздин өзүбүздүн гана колубузда. Ишкерлик жашка карабайт. Кийинки сөз кылчу каарманыбыз бул айтылган сөздү далилдеп отурат. Бир кезде бирөөнүн өнөр канасында эмгектенген жаш ишкер азыр өзүнчө эмгек талаасын ачкан. Ал жерден бир гана өзү эмес, башка айылдаштары да акча таап келет. Ишкерлик кылам деп ой багып жүрсөңүз, анда каарманыбыздын жасаган кадамы сиздин арыш таштооңузга жардам берсе керек. Андай эмесе чогуу көрөлү кийинки сюжетте. Буйрутма бергендер күн санап көп. Кардарлардын камын алдын ала көрүш керек. Күн сайын ушундай эмгектин эсебин чыгарган Акылбек жетекчи катары башында турат. Үй эмеректерин жасаган чакан жайда иш кайнап турган чагы. Бул эмгек талаасы бир күндө гана түзүлө калган жок. Башында Акылбек окуудан тышкары бирөөнүн өнөрканасында эмерек жасаганды үйрөнөт. Кийинчерээк эл оозуна алынып, кардары көбөйө баштайт. Ошентип бул жайда пайда болот. Окууну бүтүп келип, Кыргызстанда университетке тапшыргам. Ал жерде сабактан кийин убактымды өлтүрбөйүн деп мебелин сыяктуу иштеп жүрүп, ар кандай заказдарды алып, антиминтип, туугандыкын жазап дегендей, достукун жазап дегендей, акырындан уже элге билинип, элдер уже уламдан улам көбөйө баштап. Арендага здание алып, ошол жерге иштеп жүрдүк көп жыл.
алжыр иштеп жүрүп, акырын-акырындан акча чогултуп, бутугандардын жардамы, энемдин жардамы менен ошол жерди салдык. Үй эмеректерин жасоодо анын сапатынын жакшы болушу бул кардарлардын санына таасир этет. Мындай көрсөткүчкө жетиш үчүн бул өнөрканада толук шарт түзүлгөн. Бул жерден материалдарды алып келип жүрөбүз, так бул жерден клиент тандайт, андан кийин заказ алып туруп, бул жакка алып келип беребиз. Бияктан келип, мында заготовка кылып, тендерге коюп туруп, келишет балдар, биякта балдар. Андан соң тилгенден кийин материалдарды бул жакка алып келебиз. Мына бул жактан бул станоктон кранттер өтөт. Азыр бул жайда жалаң жаштар эмгектенет. Кардарлар көбөйгөн маалда иштегендердин саны 30га чейин жетет. Мында мектеп жашындаларда сабактан кийин келип иштегендер бар экен. Ал эми ишке толук жарандуулары өз жеринде иш табылганына ыраазы. Эртең менен келебиз, кечинде кетебиз. Зарплатабыз жакшы, обедди кайкышык учурунда ичебиз. А мун жазаш сабактан окуп бүтүш кетти. Чын окуп деле керек жок. Мен чындап айткан өзүмдө эле высшее образование бар менде. Окуп бүткөм, бирок менин өзүм ушун жыгачка, мындайларга кызыгам да. Мен деле чоң аталарым деле устачы болчу экен. Жаң келген эми мындай шыгына жараша да, шыгына болсо 2-3 күндө деле үйрөнсө болот да. А эгер шыгы жок болсо жок да. Биздин мына шыгыбыз барлар мына иштеп эле жүрүшөт. Кенейде балдар мына мектепте окугандар деле сабактан кийин келип иштешет. Алар деле кызыгат, окуйлук, билелик, үйрөнүп алалык деген. Ал керек да эми баары. Жигитке 70 өнөр аздык кылат деп коет го. Эмеректин эбин таап жасагандар эмгек акысын кардардын капчыгынан кайтарып алар үчүн. Кандай болгон күндө да бул кирешелүү иш экени көрүнүп турат. Демек иш жок деп ала тоодун артына эс куйгандарга бул өнөр чоң өрнөк болчудай. Акыркы мезгилде программабыздын дарегине элеттеги элдерден келген каттардын саны арбыды. Биз алардын ар бирин окуп чыгып, бирети менен эфир аркылуу коомчулукка көрсөтүп айтып келебиз. Бизге келип түшкөн каттардын мазмуну акыйкаттыкка жете албаган жагдайларды, эл ичериндеги бийликтегилердин элге жасаган өгөй мамилеси, келип түшкөн арыз каттардын өзөгүн түзүп жатат. Биздин чыгармачыл топ айыл аймагындагы көйгөйлөрдү, ийгилик кемчиликтерди изилдеп, иликтеп элге айтып берүүнү уланта беребиз. Элеттин чыгармачыл тобу сиздер менен кайрадан эфир аркылуу келерки дүйшөмбүдөн 21:30 көрүшөт. Ага чейин саламатта калыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.